Assalamu alaikum. Alay bağbandarı, salamatsızlar mı? Kutmanın günü üzeri menen, sizler menen bugünkü Bağdavat seminarında jolugup çıkanıbızga aябай kubanıştabız. Mına men Abdulla Tashiyevich, Borbor Aziya bağbandar biримдигинин жетекчиси мен 5 жылдан бери ушул багбанчылыкты өнүктүрүү жаатында жумуштарды жүргүзүп келемин. Мына эми силердин ошол районуңарга келип биз мына семинардын жүрүшүндө bağbançılıktı kanday kılıp tura bağbançılık kılığı gerek, kaysa sortlarda oturguzuğu gerek, anan sırtkarımına İndira Emenbayeva canında oturat bu ezeke öz hazır oşol biz oturguzgan baktardı organika kılıp oşolordun illetleriminin anan oşolordun ziyankeşleriminin kanday kürüşkündü üret beret anan jaratılıştı kurgu töregası Aydar Мырза отурат. Айдар Мырза болсо ушул өзүбүздүн мына токойчулук боюнча мына ушул жаратылышты коргоо тегеле биздин ушул Кыргызстандын ушул жаратылышы кандай абалда ошол жөнүндө айтып берет. Анан кийин мына жанында отурган Кутубек экебиз дыйкандар партиясынын жетекчиси 25 жылдан бери ушул партияны жетектеп ушул биздин мына дыйкандардын таламын талашып жүргөн киши азыр бул дагы өзүнүн силерге айта турган сөздөрү бар айтып берет. Эми туугандарым теманы сразу эле азыр ушул багбанчылыкты өнүктүрүүдө биздин азыркы Борбор Азия багбандар биримдигинин азыраак кылган жумуштары жөнүндө айтып кетсек, биздин Борбор Азия багбандар биримдиги түзүлүп биз жалаң эле ушул айыл жергесиндеги багбандар менен иштешебиз. Биздин Борбор Азия багбандар биримдиги Кыргызстан боюнча мына экинчи жолу ушул багдават кылып бардык региондорду кыдырып элге сорт тандоо боюнча элдин мына ушул Кыргызстандагы багбандардын эртеңки багбанчылык кылган багбанчылыктары сатылуусу үчүн шарт түзүп анан кийин мына ушул көлөм дагы чыгаруу боюнча иш алып барып келе жатабыз. Эми туугандар, багбанчылык бул ыргалдуу болуш керек да. Мына аз жерден көп түшүм алуу. Аз жерден түшүм алууда дагы ошол кичинекей эле жерден жакшы түшүм алып, ошол эле кезде ошол алган түшүмүбүз базарга жакшы сатылуу маселесин, эки маселени үстүндө аракет кылып келе жатабыз. Анан дагы бир маселе кошулду. Бул маселе азыр келип чыккан жок. Бул маселе көп жылдан бери келе жатат. Бизде ошол башка мамлекеттердегидей эң жакшы сапаттуу көчөт чыгарат турган бизде көчөтканаларыбыз жок экен да. Мына ушудан элибиз аябай аксап атат. Жакшы бакылам десеңиздер, мына ушул көп мындай мурунку депутаттар, мурунку министрлер, мурунку мисалы үчүн атка минерлер өздөрүнө бак кылып атышат. Алардын каражаттары бар экен. Алар Италиядан алып келип атышат, Голландиядан алып келип атышат. Бир көчөтү 1000 сом, 1500 сомдон алып келип отургузуп алып атышат да. А бизде андай шарт жок болгондуктан биз деген не баягы жаныбыздагы эле кошунабыз Өзбекстандын көчөтүн же болбосо өзүбүздөгү баягы түштүктө жайланышкан мына кадамжай зонасындагы питомниктерден алып атабыз. Ал питомниктерде чындыгында айтканда көп жылдан бери илимий иштер жүргүзүлгөн эместигине байланыштуу азыр көчөттөрдүн сапаттары түшүп кеткен да. Мына ошол отургузган көчөттөрдү алар бийик өсүүчү болуп эсептелет, сильно рослый деп коет. Алардын түшүмүн алуу үчүн биз дегенде эң эле аз дегенде ушул алмасынан 7 жыл күтүшүбүз керек. Гилястары болсо 10 жылдан, жаңгактары болсо 15 жылдан барып анан кийин түшүмгө кирип атат да. Ошол эле кезде азыр дүйнө жүзү деген супер карликке өтүп кетти. Супер карликте 1 гектарга 9000 көчөт батат экен. 1 гектардан 300 тонна түшүм алып атышат да. 10 гектардан 300 миң. А бизде болсо эмне болот? Биз 1 гектар жерге ошол эле эң баягындай багбанчылыкта мактанып менмин деген багбандарыбыз түштүктө да, түндүктө да 10 гектарга жеткире алып айтат да. 38 сотик жерден 10 тонна алмалды. И то онча болбой калды дейт. Келирге ошол жерден түшүм күтүп атат 15 тонна. А баг отургузулганына канча жыл болду деп ойлойсуздар?
2017 oturguzuptur. 2018 tüşümü aldı. 2019'dun tüşümünü aldı, 2020'nin tüşümünü aldı. Sattı. Özünün bakka salgan akçaların polini aktav aldı dağı, taza. Yemi olsa giyinki tüşümdördün bardığımda girecek. Getet, girecek. Buna oşol 38 sotik yergesler kança akça getirdi de oylayışlar. Buna 38 sotik yerdi, her bir sotikin 17 köçöttün köyetkülü. Köçöttün basın 200 somdan. Yeme kılgı, köyetkülü. Yeme, olacak bulacağı bolup bir 300 bin somdun tekereginde akça koruttu da. Abıl bosa yen akırkı almasın bayağında. 45 somdan sattı, yen altı alması 65 somdan satıldı. Bu degen ne? Bolvada degen de 400 bin som, buna 2013 yılı kireşi alıp atattı. Hazır emin de kırıp korsak, biz degen bak kılat desele bir özümüzde kalvanı üyü olamız da. Gektirilen yerler, taraktağın traktörler, şaraktağın sular, çok tuğandır. Anda emez. Ağa degen bolgan 20 sotik yer gerek intensivni satın için. Ağa degen keçinle karacat gerek, az gana su gerek, keçine çıdam gerek, menet gerek. Oşa 20 sotiktin yerinde sizler sonun bağbançılık kılsanızlar bolu. Ha biz bolsa sırasında 2 gektir yer alış gerek, karasudan, çoğu 36'dan hemen bağırıp bulantıp yek verem, antıp kıl verem deyip durup biz özümüzde özümüz tüyüşüke salıp atavuz. Oyu uzmenin de tüyüşüke salıp, anam ne çarçap kalıp atavuz da. 2 gektir yerge mınança akça gerekirken, ana mınança su gerekirken, ana mınanday şılanga gerekirken, bunda da çarçap kalıp. Çok tuğandar, sizler padruçni deyip koyat da, oruslar. Kolumdakını iş menenle, kolumdakını instrumentler menenle kılasın. Bunda misal için hazır bağına varsan, ne? Terekleri östürat duru. Terekleri östürat kadim gidey duru. Kırgızçalı forma menen kılıp, anan giyin, abizaten ne bayağı yerge, ne? Kımbat şılanga alıştın gerek yok. 1 metre 3 somdan palivisin şılang var. Oşan ap gelip durup her bir özüne gerekli yerde özünün de nemesi var bunda teşkisi var. Oşan beni teşip kete öresin. Teşip teşse şılangan çatkızasın bulacaktan su nayda koyasın. Bu oldu barca tekiz. Bu öyle. 20 sotik, 10 sotik, 5 sotik de bu şunda kılıp bakbançılık kılıyoruz. Anan giyin bir 3 yıldan giyin ucu oputuğuz aşağı. Polu karlık menen işte gendi, karlık menen işte gendi, yürüyen önden giyin, anan giyin, 50 sotik, 70 sotik, 80, bir gektirga cıldırıp geçsek bulu öğretti, bak bak. Oşun için hiç kaçan bak kılam degen de, özün örgü, cüreğün örgü, problemanı yiyiyomuzdur. Bar çoğu, ne, kolu uzdağılı materyallardan, en arzan formada büte öğret. Oşol ile düşüm satılat, oşol ile bağda getet, bol konu biz ne, oşol Vysoka Rostli daraktın, Silna Rostli daraktın, tamırını almaştırıp koyduk. Niska Rostli yanan giyin, Sredna Rostli kılıptır. Boldu, başka hiç kanda nemesi yok, probleması yok bak kılıçtın. En birinci cüreğin ördüğünü de çeşim çıkarıp durur öyle buna. Yeşilgin yerde aç kanın ardından giyinle, üydün yeşilgin. Buna şu yerde ploş durmam olsa tak. Da karaptır, traktör girgiz beyim. Tak, ortosun ne ki kılsam olurken. 2 emenin daraktan ortosunu bana 2 metre koyuştun gerek de çok bir yerimden koyup duru öyle. Mesela şimdi bulacağı 15 metre bol oturgan olsa 10 köçöt. Bulacağı 5 metre bol oturgan olsa 2'ye bölüp 2 yarım metrede basa oturgan kılıptırılı 2 riyat kılıp ek balımızlar. Buna oşanın tüşümünü alıp cegenin yerden giyin. Sizlerde uşu kızıgı payda olur. Aa, bunu kılsam bol adıken de cengille turvay bul. Hiç kanda probleması yok duruyor desin yerden girişesin yer. İkinci yıl uhajoy detkenden giyinle ucu almasını alıp kolunu alması tiyenden giyin bunu. Rezultat boldu. Buna rezultat. Nasıl kılsak boldu deken. Tak nerede aşıpka getirdim, bu nerede 15 gereken, bu nerede 15 gereken. Uşu boldu. Ha biz olsa kıynalıyoruz da, özümüzde özümüz kıynayıyoruz. O zaman için tuğandar gelinizler. Anan gel, monitör işte etram oldu. Tak, onda bundan da ile Aytevrem'in rüçka bana kalıp cazı oldu. Borboraze Bağbandar birimdiği silerge rekomendasyon kılgan almalardan sortları. Bu zimni alma, polikarlik, alaydın cergesinde öte sonun bulut. Bu golden delicious degen alma. Golden delicious. Sarı alma olut, sakırını. Ceçtü. Öte bunday. Adamga bunday. Priyatni de 2-3 almanı özünle cevolasını öte sonun. Cümçak bulut. Anan ikincisi baya Kripson, Star Kripson degen almanın prişestliğine
усовершенствование болгон жери бул деген редчиф кызыл алмасы. Редчиф деген кызыл алма. Бул базарда өтө сонун болот. И өзүдө көрүнүшү кара кочкул старкритсонго окшогон редчиф деген алмасы. Анан үчүнчүсү бул мына ушул Гренни Смит деген алма, Гренни Смит алмасы бул мына Семиренко алмага окшош болот. Себеби дегенде Семиренко алма ушуга аргындашып жасалган алма. Мичурин шудан алган, Гренни Смиттен аргындаштырып анан кийин Семиренко чыгарган. Гренни Смит алмасы Россияда аябай жакшы сатылат. Ошол топ сатылуучу мисалы үчүн 5 алма болсо, ошонун бири Гренни Смит кок алмасы. Адан кийин мына ошол июлдун 15-инде Алай зонасында буша турган Эрли Женева деген алма кып-кызыл болот. Иянан кийин экинчиси Галамаст. Экөө тең кызыл алма кышкада сактаса болот. И сатылышы да жакшы, даамы да жакшы. Азыр мына биздин бак алмалар, анан кийин баа атлас алмалар, эртеп буша турган алмалардын даамы жок болот да. И анан кийин кышка сакталбайт. Будан айырмаланып, бул аябай сахарный болот дагы и кышка дагы сактала берет. Ошол. Летний алма. Анан кийин Pink Lady деген алма бар. Өтө сонун сатылат. Базары Москва менен арабтар жакшы жейт экен Pink Lady'ni. И Crips Pink деген. Ушулардын бардыгы алма. Так. Экинчиси бул эмелер. Алмуруттар. Алмуруттун 1 килограмы азыр 100 сом болуп атат. Базарга кирсеңиздер, алмурутту 100 сомдон да ала албайсыздар. Жакшы алмуруттар 150 сом болуп атат. Алмурут отургузгула, алмурут мына суук жерде жакшы көрөт. Яна кышка да жакшы сакталат. Анан мисалы үчүн 1 тонна эле алмурут сата турган болсоңуздар 100 000 сом акча болот. Үйдөн кетет да. Ошого аракет кылыңыздар. Алмага караганда алмуруттун баасы дайыма жогору жүрөт. Вильямс деген сорту сары кызыл беттүү болот. Анан конференция сорту бул өзү жап жашыл көк мөк бойдорунда болот. Анан форел деген жарымы жашыл жарымы кызыл болот. Форел деген сорту. Бул үчө эме болду. Алмурут болду. Үчө. Вильямс, конференция, форел жазып аткандарга. Алмурут дегениңиз нак. Нак, ооба. Анан кийин слива. Слива дагы алайга жакшы болот. Кайнолу. Анжелино деген сорту итальянский сорт. Сладкий сорт торго кирет. Өтө сонун турат. И узакка сакталат. Транспортировкасы жакшы. Анан Стенли деген сорту. Стенлини жазгыла. Сүйрүү болот дагы чоң-чоң болот. Мына неменин кара буранын сливасына окшош болот. Стенли. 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 Анан венгерка. Венгерка сорту бул немеде? Кербенде. Знаменитый сорт бар го? Кербен. Аксынын кайналын. Ошол. Сонун болот да. Өлөт да бергечи. Эй, биз билбей жүрөбүз да. 400 гектар жерде 4 эчкини кууп, жинди ооруп атабыз да. Бак кылып коюп, жыргап жатып айтабыз да. Мына анан кийин Кокон Гилястын сорттору. Любой райондо ранирини түшөрө турган сорттору бар. Кордия, Регина, Саммит, Лапенс, Сифхарт. Ошол 5 сортту жазгыла. Лапенс, Сифхарт. Анан нектариндер. Суук жерге боло турган нектариндер бар. Биг Банг дегени бар. Анан Орион, Венус, Экстрим Кенди. Биг Банг, Орион, Венус, Экстрим Кенди. Булар Кыргызстан боюнча чечилген сорттор. Кыргызстанга ушул нектарин деген шапталыга окшош жыңала шапталы. Ушуну эми Кыргызстан боюнча чечилген сорттору. Анан кийин түктүү шапталыга Трансвалия, Экстрим Жулай, Свит Трим деген сорттору келген ошолорду. Жалаң ушундай сортторду отургузуңуздар туугандар. Барып сураганда. Анан кийин Алайга Малина, Палана, Полка, анан Кармелита деген сорту. Ошо 3 сортту жазгыла. Анан Алайга өтө сонун өсүп, жакшы түшүм берип, постоянный доллардай кете турган нерсе бул карагат. Карагаттын польский сорттору Тисел, Тибен, анан Чёрный Капитан. Ушул үчөөнү жазгыла. Өтө сонун конвертируемде доллардай кетет да бул. Тисел, Тибен, Чёрный Капитан.
Anan keyin fistaşka oturguzam degenler bolso, sort Ahmadi, anan Sirit degen eki sortu var. Öte sonun jakşı sorttor. Ahmadi kanday degen? Ahmadi, anan Sirit. Anan keyin badam. Mömölördün padişası badam deydi. 10 gektarga alma ekkenden görökte 1 gektarga badam eksen oşol выгодныйды. Badam. Президентский сорты Ferragnez Ferradoel. Ошо деп жазыңыздар. Ferradoel. Оо. Анан да немеде алайда өрүк да жакшы болот. Өрүк отургузгула. Өрүктүн сортуна Prunus деген сортту отургузгула. Ананасовый абрикос отургузгула. Ананасовый абрикос. Өрдөк тукумда пай. Faraliye, agorik o var. Anan gen nemeni, ayvanı unutmakla bir alma ayva cakşı olup bulacak. Eşme degen sortu var, eşme. Bundan sonra cazınız. Eşme o var. Oştan doğal mı şu? O bağırdığı barda. Bağırdığın şu, biz oşlar men sakla savat etip, anan gen, gelir giden başta kudayın buyurup nasıl etse, мындай келген немелерди сортторду борбораза багбандар билиндиги кадимкидей контроль кылабыз. Мына анан кийин ошол биз мына ким эгерде алай зонасына ким мындай бир 100 000 доллар кетирип жердеги өзүнүн алайлык туугандарына көчө тап келип берем десе биз тетиги баягы Турциядагы Польшадагы Польшада бир эле питомниктен алынат. Сулик деген питомник бар. Сулик, Андрес Сулик деген бар. Анын немелерин багынын почти питомнигиндеги немелер көчөттөрдүн 50% ошол Путиндин бактарына кетет. Краснодарский крайда кылып аткан неменин Казакстандын эми Алматыдагы байлары алат. Эки көчөтканадан келет Турциядан. Алма терим менен дагы бир нерсе деген аты эсимен чыгып атат. Турецкий эки компания бар. Биз ошолор менен силерди байланыштырабыз. Байланышып барып туруп, мына жерге бир холодильник коюп, мисалы үчүн саракатониктен экөө бириктирип туруп, ортосун алып таштап, анан кийин сыртын баягы сары эме менен мындай пена менен ороп, анан онун сыртынан анан кийин фольгалап туруп, ичине мисалы үчүн бир кичинекей эле тетиги уну неменикиндей эле оборудование кое турган болсоңуздар, ошол жерде кышындасы алма сактап, жайындасы болсо, жазга мал болсо уже көчөт келет, көчөт ошол жерде Алай регионуна сата турган бир коммерсант чыгарышыңар керек да. Ал деген башка бирөөгө зарыкпай, мына мен айткан сортторду өзү силерге алып кетип берип туруш керек. Силер жерден эле алып эге берсиңер керек да. Мына ошо Алайда дагы байлар көп турабы, Алайда кандай миллионерлер бар. Мына ушул ишти колго алып коюш керек да. 3 бала алып кое турган болсо, жылга мисалы үчүн Алай зонасына мына мен айткан карагаттардын, малиналардын, мен айткан баягы өрүктөрдүн баардыгынан азадан азадан алып келип көбөйтүп көбөйтө бере турган болсо анан кийин уже бак өтүштүрүү маданияты кирип алат да. Бизде мындай коркоорубуз да, туугандарым коркпоңуздар, бир көчөт болсо дагы алып келип отургузуңуздар, көргүлө коюштуруп. Ошол жерден кээбиркилери 1.5 миллион көрөт. Болгону эмне 6 сотик, 7 сотик жерде, 4 сотик, 5 сотик, 1.5 миллион сомго лимон салып турушат экен. Мына карап көрсөң бул деген кичине жерден көп түшүм алуу да. Мына биз деле бак кылыш үчүн өзүбүздүн огородубузду кадимкидей эле дубал уруп эле мал вообще кире албай турган кылып эме кылып малды батпай турган кылып эшик коюп баягы сактап бул жагын бакча кылып ала турган болсоңуздар өтө сонун болот. Анан ушундай стараться этиш керек бакты кылганда деген үстүн даже мындай үшүктөн мына каржа берет да биздечи гүлдөгөн малды ошодон сактап кала турган технологиясын дагы ойлоп таап коюшуңар керек да. Азыр дүйнө жүзү ошого өткөн, үстүн дагы сактап коюп атышат. Керек болсо мисалы үчүн немелерди алып барып туруп түтөткүлөрдү коюп туруп үстүн антиградный сетканы тартып койгон, чымчыктай кире албайт, баягынысына зыян бере албайт, ушунчалык сонун кылып койгон да. Карап көрсөң сколько у тебя сат десең айтат, түрк айтат, ани мен дейт миллионермин дейт, мен 50 сотик багым бар дейт. Мен ошол жерден ушунчалык кирешени көп көрөт, оозун ачылат да. Анарларын көрсөм ушундай салалап экен да. Мына ошол жерден акча кылып атат. А бизде болсо канча жерлерибиз жатат. Мына ошол агрардык өнүктүрүү департаменттин шептерине айтат элем, изденгиле. Мына азыр Алай жергесинде сонун иштер жасасак болот. Ушулардын баардыгын мына ошол агрардык мына районду өнүктүрүү агентствонун жетекчилери
ойланып, мындай тавыш керек да, мен бул сөздү бардык эле жерлерге айтып атам. Эң биринчи мына элге мына азыр семичке уругап келип бериш керек да. Пока бакка чейин. Анан нокот уругап келиш керек. Бизде сом жерлерибиз бар да, кайракка. Мына ошол жерлерге семичкени отургузуш керек, сояны, сафлорду себиш керек. Кичине болсо дагы кыймыл болуп туруш керек да. Мына ошол жерлер бош, кысыр жатпаш керек. İşletiş gerek. Ne olsun? Saflarda egesin, saflarda hoş oyunlarında tüşümün ağlı öyle bu nemelerin barca onu şaka taşlap geliyorsunuz gerek. Ol canım da azın indire süre bile. Giyinki sözdür şu indire Eman Bayvağa versek, indire ait verse. Ama sizler var, kurmaktu Alay rayonunun durumları, ayındar canımızalar. Sizler benim amançılıkta, sak salamatta görüşüp durmanızdan hayvay konuştamayın. Anda mesela şu Abla Taşiyiş'in sözünü olup, bak taraftarda östürüp atıp, aynı çarpa özümdüklerini östürüp atıp, biz organikaga yol alışımız gerek de. Uşul bak taraftarda aynı çarpa özümdüklerin bardığını organika kılıp östürüp alsak, biz birinci denine Kırgızstan'ın elinin den salonu saktağında özümüzün salonumuzda hoşkan buluruz. Экинчиден экспортко биздин өстүрүп жаткан, өндүрүп жаткан продукцияларыбыз органика болбосо азыр өтүшү кыйын болуп калды да. Себептен да азыркы технология, оборудование эмелер аябай жакшы өнүккөндүктөн биздин товарларыбыз органика болсо гана азыркы күндө өтөт. Себептен да бүткүл дүйнө жүзүндө Европада, Америкада, Кытайда, Японияда азыр бардыгы органика керектүүчүлөрү саны абдан көбөйгөн да. Ошол эле убакта биздин Кыргызстанда дагы абдан органика сүйүүчүлөр жана өзүнө сүйгөн инсандарыбыз көбөйүп жатты да. Ошондуктан биздин билесиздер 2019 жылы май айында органиканын өндүрүүчүлөрдү деп органика мыйзамы кабыл алынды да. Бул биз үчүн эң бир чоң жеңиш да. Ал эми Турцияда болсо эли чыккан экен, бизге органика мыйзамы кабыл алып бергиле, биз органика менен иштейли депчи. А бизде болсо мыйзамды биринчи бийлик чыгарып берип атат. Эми ошол органика мыйзамга таянып, ошонун негизинде биз иштешибиз керек болуп атат да. Азыркы күндө биздин жерибиз абдан минералдык жер семиргичтер менен химиялык препараттар менен абдан көп биз колдонгондугубузда себеп дегенде жумушу аябай жеңил жана арзан болуп ошону биз колдонуп ошонун пайдасын көрүп тез пышырып берет жана чоң көлөмдө кылып бергенде ошого биз кызыктык дагы. Биздин жерибизди бүт нитраттап таксиндеп калган азыркы убакта. Биздин почваны, биздин топуракты азыркы күндө тазалашыбыз керек болуп атат да. Минералдык жер семиргичтерди органикалык жер семиргичтерге алмаштырышыбыз керек. Минералдык жер семиргичтерди биз сатып алып атабыз, ал эми органикалык жер семиргичи биздин путубуздун астында турат да. Биз өзүбүздүн колубуз менен жасап, ошол топуракты өзүбүздүн күчүбүз менен гана жакшыртып, гумусуну жакшыртып алсак болот экен да. Ал эми мынабы биздин топурактарды кантип органикалык жер семиргичтерди кантип асылдуулугун арттырабыз дегенде, мисалы мынабы жерге биз илип койдук, биогумусту кантип жасалышын калифорнийский чеш аркылуу биогумусту жасап алышты жана биокомпостту жасап алышты. Мына сүрөттөрү бар. Ошону сүрөттөрүн сиздерге биздин органикалык айыл чарба департаментинен департаментке калтырабыз. Биогумусту мисалы үчүн органикалык жер семиргичтерге бизде биогумус, биокомпост кирет жана навоз жана сидираттар кирет да. Сидираттар дегенди кандай түшүнөсүздөр? Сидираттар деген бул айыл чарба өсүмдүктөрүнү күзүндө түшүмүнү жыйып алгандан кийин дагы бир эгин эгишибиз керек ошол жергечи. Ошол жерге эгинди буудайды эксек болот, ячмендди эксек болот, люцернаны эксек болот жана ошол өсүмдүгүбүз 1,5 карычка чейин 30 сантиметрге чейин өскөндөн кийин жери айдал элек да, ошол өскөндөн кийин жер менен кошо бирге айдап салышыбыз керек. Эмне үчүн? Себеп дегенде топурактагы бизге керектүү болгон микроорганизмдер ошол свежий тамак менен азыктангысы келет экен да. Ошол свежий биздин люцерна менен пшеница менен ячмен менен азыктанып жатып эле жазга чейин биздин топурагыбызды асылдандырып берет экен да. Биздин топурактын топуракка көбүнчө мынау биогумустарды, навоздорду, биокомпостторду күз айларында салышыбыз керек. Күз айларында салган убактыбызда жамгыр карлар болот дагы, ошолор
oşular bizim toprakka eritip sizge cazga çeyin topraktın asıldığılığını arttırıp bergenge öbel götürüz beret. Alemi bizde azırkı künde Kırgız agrobio borbor murunku atıgız, azırkı künde organikalı ayıl çarba departamenti olup alğan, oşol organikalı ayıl çarba departamentinde sizlerge kerekti bolgon iki türdü biopreparat jana tört türdü entomofaktardı çıgarardı. Ошол бизде биринчи препаратыбыз биолигнин. Бул биостимулятор. Тамыр системасын абдан жакшыртат. Ошо тамыр системасы жакшырганын эсебинен топурактын өсүшү жана түшүмдүүлүгү артат 20-30% чейинде. Биздин биолигнин препаратыбызда эксофиала нигрум латынча аты. Бул нун составында ферменттер жана гормондор бар. Ошол ферменттер топуракка түшкөндөн кийин топурактагы эрибей турган органикалык бирикмелерди эритип берип, ошонун негизинен тамыр системасы абдан жакшырат да. Иммунитетин жакшылап көтөрүп берет жана фотосинтез процессин абдан жакшы жүргүзүп берет. Экинчи биздин биопрепаратыбыз триходермин. Триходермин деген препарат бул ооруларга, илдеттерге каршы 60-70 түрдүү оорулардын алдын алат жана убагында дарылайт да. Триходерма деген козукарын триходерма лигнорим деген латынча аты. Бул триходермин дагы топуракка дагы берилет. Топурактагы тамыр системасына да берилген убакта топурактагы былтыркы калып кеткен илдеттердин вирустарын, спораларын бардыгыны толугу менен жейт да, кантип жейт. Кадимки триходерма бул кадимки эле жегиш болгондуктан бизди мисалы үчүн майлуу сууга миланы куйганыңыздарда майды жейт го, ошол сыяктуу эле вирустарды, спораларды да бардыгын жейт. Фитофтороз ооруларын, спораларын перенаспороз деген ооруларыбыздын чириктердин илдеттердин түрү бар ошолордун бардыгыны толугу менен айыктырат жана профилактический берген болсоңуздар вегетационный периодто 3 жолдан 5 жолго чейин берсеңиздер сиздердин өстүргөн айыл чарба өсүмдүгүңүздөрдүн продукциясы толугу менен органика болот деп. Экинчиден биздин энтомофакторубуз сиздердин алайда көбүнчө эле зыянкечтер болбосо керек э. Зыянкечтер көбүнчө ысык жерлерде, үп болгон жерлерде түшөт да. Ошол зыянкечтердин өзүнүн табигый душмандарыны, өзүнүн жашоо үчүн, күрөш үчүн болгон биздин пайдалуу курт кумурскаларды биз лабораториялык шартта көбөйтөбүз да. Зыянкечтер менен азыктандырып, биз пайдалуу курт кумурскаларды өстүрүп чыгабыз. Биринчи биздин эң жакшы көргөн универсалдуу, уникалдуу биздин энтомофагыбыз бул златоглазка. Алтын көз деп атабыз кыргызча. Алтын көз баягы сиздер көрүп эле жүргөн, көзү жылтырак жашыл дагы, канаты жашыл торчодагы. И ошол бизде төрт түрдүү зыянкечтин фазасын жейт, төрт түрдүү фазасын жейт, ширени жейт, тиляны жейт жана зыянкечтин 30'dan 40'a чейин зыянкечтин тукумун жейт жана биринчи, экинчи возрастта гусеницасын жейт. Златоглазка. Ал эми биздин экинчи энтомофагыбыз трихограмма. Трихограмма бул зыянкечтердин тукумуна өзүнүн тукумун коет. Ошол зыянкечтердин тукумун дагы биз лабораторий шартта көбөйтөбүз да. Ошолордун тукумуна өзүнүн тукумун коет да. Ошол тукумдан чыккан личинка барып акуклевоцетип бабочка болуп чыкканда алар дагы барып зыянкечтин тукумун издешет да. Алар дагы биз бир эле койгондон кийин уже природада ошолор дагы жашап калышат дагы, бирок ошолорду дагы биз кайталап турушубуз керек 3 жолдан 5 жолго чейин алардын санын көбөйтүп алышыбыз керек дагы. Алар дагы кыштайт, кыштагандан кийин жазга чыгышат. Эгерде алар жазга чыкпай калса, биз көп алар көбүрөөк зыянкечке караганда назикирээк болушат дагы, химикаттарга өлүп калышып атат да. Биздин химикаттарды пайдалангандыгыбыз биздин айлана чөйрөдөгү бизге пайдалуу болгон курт кумурскаларды өлтүрүп коюп атабыз да. Эгерде бир зыянкеч түзө турган болсо бир айыл чарба өсүмдүгүнө ага жардамга 2000 түрдүү пайдалуу курт кумурска келет экен да. А биз аны бардыгын өлтүрүп коет экенбиз. Химикат менен пайдасын ям зыянын кырып эле өлтүрүп коет экенбиз да. Ошондуктан таза табигатка өтүшүбүз зарыл болуп атат да. Экинчиден биздин үчүнчү биздин энтомофагыбыз габрабракан. Габрабракан бул зыянкечтердин тукумудан чыккан гусеница биринчи экинчи возрастыдан өтүп кетти,
tağa dağı baş berbe, bular ayaba küçtüğü bolgonduktan bulardın gusinçası 5-6 bozdoskı otup ketkinde 1 cm bolup kalganda bizdin gabra bırakında entomofag oşol 1 cm'lik gusinçalarga özünün tukumunu koyat. Anın şilekeyiminin anın denesindeki gemalimfa degen suyuktuk var bizim kan okşağını. O şunun beni azıktanıp duran, anı paralizovat etip koyup da, kıymılsız havalda olduğunda özünün tukumu koyup da, o şol gusinitsanın cansız havalda durganı o vakta, bizge kerekli olguğun, paydalı gabra bırakın 10-15 ştuk bir kurttan ösüp önüp çattı. Bu sizlerden östürüp çatkan tamatta, tamatlı mol деген kurtlar var, çirik düşüp kalatta. Ee oşo pomidorunuzun içinden çoğun çoğun kurtlar çıkadı. Oşo iyil uvağında gabra bırakında koyuşunuzlar gerek. Ana sizler kukuruza, cügörege sizler. Kukuruza, kukuruzlu matilok çıkıyor. Özökten düşkendi kurt var mı? Buna çarçı çağırgandayla içinden karasanızlar çoğun çoğun kurt çıkadı. Oşo bizim gabra bırakın деген kurtluğumuz abdan cakşı. Bir gektarla alar Rusya'ya şirin cügörünü bultırı 1,5 milyon çıkarıştı. Bizim biz tarafta sebep degende bizdeki biopreparatlar jana mına gabra bırakandı koldon kondurduk bayağı tekşeriden öttü dağı. A bizim gabra bırakandı koldon kondurduk ötpe kaldı. Emne sebepten? Sebepten de kimikat bergende oşol gusinitsalar ölbe kalat. Uktap kalat dağı 2 saatka. Ananki kayra çıkıp işin kılıp. Жаратышыбыз. Ал эми бизге барып туруп, полностью парализовать этип туруп, полностью аларды жок кылып, даже ичиндеги суюктугу чыгып, шоруп алып, ошол жерден өлүп чыккандыктан, ошол жерде түп тамыры менен жок кылгандыктан биз өндүрүлгөн жүгөрү таза болуп туруп, биз быйылкы, азыр былтыркы жылы Россияга чыгып кетти да. Ошондуктан габра бракынды биз Бишкекке, Баткенге бардыгы жокко жөнөтөбүз, сиздерге жөнө эле келет да. Ошондуктан келишимдин негизинде биз менен байланышып туруп, биз менен биздин биопрепараттарды жана энтомофагдарды алсаңыздар абдан жакшы болот эле да. Биздеги акыркы энтомофагыбыз Amblyosis. Amblyosis бул жөргөмүш кенелердин табигый душманы болот, тукумунан баштап эмесиге чейин, жөргөмүшүнө чейин жейт. Sizlerdeki almağa düşkün celeler var mı? Oşalar dağı kakoyta bir ziyan keltiret de ösümdük ölçü. Oşanın soğunu cevapta cevap, kajurasıya içe kirip alıp durup kakoyta bir ziyan keştik kılatkanında oşal bizim Amblyosis'te alıp gelip koygun bosanızlar. Oşalar aldın alat cana bayağıları toluğumunun tabiği türde toluğumunun cep çok kılattı. Değil, talap tonu öyle gelişti. Yemaklı beşli evrensiyen göz bunda burulduk şimdi. Şunu toluk bizde gugul burulmayacak. Bizde memleket naçarlığının akçan yokluğunu görmedik. Cerdanlar, datasyalar, başkalar yok da kiretminin gün görü atasın. Roşar'ın mezgili biz bayımız, cana bay memleket, cana tırmışız bay. Misal buna 2006 yılmış, bizi Maskava çakırıp 19 memleketten Kırgız'dan toprağı asıl sapatı, parasutu, hazır türlü sapatı 50 milyon yedi bağırat deyip bağırıp, uçuşmuşa sıyırık deyip, şu ordenin örgünde, brent deyip. Uşu bir etti, biz o şov kurultaylar çoğultu aldığınız yıkanlarla yemeyesin insanı da verip görebiz de. Makar yılda verilip, sen bazı bunu güzde kayra veriyoruz. Ayta ayı degen emne, bunu da ayrıca birikmeler genişleyken şov buna birikme übülü. Hatta az balası ağazınızı olup, yaşavatat, özü okat, özü kılıp, özü şov, özü kesip, mamliket kimde gülüp beri vatat, sağlığını tölep, golosunu beri vatat. Mamliket kan görülür bizge. Yem bunu hazırız, elin tiremin, canaca şaylandı. Şimdi Moğol'un üstünde usta, Turgan'la, Tümbe, Turgan'la sünnet kırılır. Sonra biz Turgan'la sünnet, sonra Turgan'la sürası dersin. Şehirten günü çok oylanıp, Uşunda eser kolup, canatın balda yaşlarına aitkanı kabul alıp, o sol, bunu bu özgürlerin aranın yaşırakta tanda, bunu hazır 90 yıl deptat çıkart hazır. Sonun 45'i, parti adımızın 45'i, 30 nemeden gelirdi mi? Çeçet aldı, aldı da. El öküler, boşalırsa senin ökülünler barış gerek. Her rayondan birden ekliden ökül çıkıp, yemene kapçığı var diye pazar çoğarmay. O şerge senin arakadan çıkan, yaşırak, kızıkkan, ıntızar balar barış gerek. Korun kaçı. Boşunda senin ünlüler olur. Sire teşir, mıcamlar çıkıp, yaşı hocam gülüyor. Yaparıp, kolda oluşmuş, el götürüş gerek. Biz talap koyduk. Tala talam üç tala koyat mal sattın milletin anan talağın da atar. Na talağın
элдин талабын аткарганда президент болду. Эл максат жетиштеми, анан милдетти калды. Ал милдетти жапар, жазаткар, милдетти баарыңар көтөрүшүң керек. Кыргызды көтөрүшүн баары жапатырмак киреш керек да, мына Абдулла Рахмат, бул кызлар жигит Рахмат шул аракет кылып чуркап жүрөттү, торашыш керек. Ошол мезде мына саясат деген бул сенин жашооң. Саясаттан качып өзүңө нөкүлгөрдү алып чыктылар. Дыйканын атынан түшүнгөн ошол себеп мыйзам жазып короп берип отурган жаш балдар бар. Деп ошол үчүн кыдырып ушул нерсени айтып атабыз. Анан органикага келейин да. Органика мисалы азыр мына мумлион барына билесиңер. Сатып жүрөсүңөр, ичип атабыз. Мумлионум жанагы мамыра чыккан чөптү жылдап чогултуп анан мумуя чөп чирип анан чайыр чыгат да. Ошол тортту сазда сүйүт ошондой торт ошондой процесс жүрөт. Ошо торттон алынган жиги жанагы суюктугу же жана немези сыгып алган немезине жанагы күмүн кошулат да ошо жанагы органика жерчемиштер пайда болот. Ошо Россиядан келет. Бизде келип атып бийишкиден ошо келип ошолордун пайдасы эмне? Бул өсүмдүктүн сапатын көбөйтөт, жерди значит байытат, анан туруктуу кылат. Ошо органикага түшүш керек. Органика дүйнө талап кылып атыр да. Ошол мезгил ошол нерселер сенин колуңарда. Азыр биз химия менен басып алдыбыз. Химия ташыган өтө көп. Ар бир уюмдун, ар бир иштин артында капчыктар турат. Алар өзүнүн тыйынын бербейт. Ошол менен силер турашып органика өткөр деген ойду айттым эле. Мына бизде ошол эки түрүнүн бийиштен келип новосибирскден бийиштен келип атат. Ошо токтун алынган органикаларчы. Бул өтөларда мисалы 2,5 000 сом гектарга келет, 5-6 жол себезим. Дайыр түрү бар, 5 000 сом бул гектар келет, бул ушундай себезим. Ушулар көп жардам берип атат да. Биз жердин кыртышын, гумусту жаңыртып, химиядан тазалаш керек. Бул бир маселе. Анан эми бияде мына бул жашоодо көрүп атпайбыз. Биз эмнеге такалабыз? Биз экспортко такалабыз. Азыр мына биздин 2006-жылы тиги президент, өкмөт, парламент болуп декандар кабыл аграрын мына кабылган программа төп ашууда ушул үч нерсе кабыл алган. Мына биринчи дыйкандар жерге болду. Элин тарата алган эмес жерди. 13 жыл кыйналдык, тентип калдык, билесиңер. Бутка турдук. Үчүнчүдөн мынакей элдин базар шартын үйрөнүп, 400 коридор сатыш керек. Мына Евразия коридорду ачып берди. Эми бизде сапат жок, малдын да өзүнүн сапаты жок, саны болуп атат. Анан кийин экинчи маселе бул кластер деген түшүнүк бар да. Бул деген ошону продукт кылып сатуу, чийки сатпай. Дыйканчылыкка тартылып, дыйкандар партиясын көтөрөйүн, шайлоо барай деген үндөө ойлор көп келип атат да. Биз айтып атабыз, биз макулбуз. Райондордон чыгарылат, жердин тыңыраак балдар чыгарылып, ушул алып барып берели, киргизип берели шайлоого. Эл колдойт деп атабыз. Эгер өкүлдөрүңөр болуп калса, силер ошол ийгилик алып келет да. Түшүнгөн адам барса эмне мыйзам жазат? Түшүнгөн адам, чайнылган адам барса вот ошол силер керек мыйзам жазып берет. Мыйзамсыз бештеке кыла албайбыз. Мисалы WhatsApp чыгып калды. Мисалы WhatsApp менен шул примерде мисалы Италияга, Россияга сатасың, эгер компьютер бар акчаңдар болсоң, сен сотко көрө албайсың, сенин мыйзамың жок. Муну WhatsApp менен шул электрондук варианттардын мыйзам үчүн көп мыйзамдар керек да, жашоодо, алда, келечекте. Ошол силер өзүңөрдүн өкүлдөрүңөр керек, өкмөттүн парламентте керек, ошол өзүңөрдүн жаштарыңарды, балдарыңар жылдыр үчүн ошо дыйкандардын өкүлүн көтөрүшү керек. Ошон үчүн партия керек, шайлоо барышы керек деген ойду айтып атса, ушул ойду эл айтып атат, күйдө, көлдө, нарында, мына эки машина болуп көлүктөр келип тур. Сары кыздын тойуна болгондо кантебиз деп. Сары кыздын тою деген өрүк бушканда сатаалай ойнолот да. 50 сомду өргүн 20 сомдун айыл жок берет. Албайт, айылдын сатат. Сары кыздын тою деп коет. Ошону кантип сатабыз? Эми булар айтканда көбүрөөк нерсе талап кылып сатайын десе чарчырабыз, чарба да. Ийел бириксе ошондо келишим түзүп алып чоң шаарлар менен ошону жакшы баада ортомузду саталат да. Мисалы буурчак. Буурчак өмүрү $4 контракт түшкөн жок. Килограммы. Дыйкандарга $1 деп төлөп аткан жок. Бал. Бизде эки бал менен буурчак анын дүйнөгө экспорту жакшы барат. Бизге көп нерсе уруксат берилди Евразиядан, бирок ошону колдоно албай атабыз да. Ошонун баары биздин билимдүүбүз жоктур, биздин өкүлдөрүбүздүн дыйканчылык түшүнгөн жаштардын жерде мыйзам чыгаруу жыйында баш жерлерде өкмөттө жоктугун айынан биз кыйналып атабыз. Ушуну турашыңыздар үчүн айтайын дегем, рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мен Бакыев Айдар
Kurmanbek Kılıç, Jarasık Korgon Kırgız Fondu Koomduk Birikmesinin Töregасымын. Bugünkü bizdin mына жыйын Абдулла Ташиевич менен биргеликте өткөрүп атабыз. Себеби алар Алай районунда ушу биргеликте өткөрөлү деп чечтик. Анан бул жакта Иминбаева ушул органикалык жер семирткечтер боюнча жыйын кошулуп атат. Агай Дыйкандар партиясынын төрагасы. Эми мен не дейм келип атат, урматтуу мекендештер. Биздин эң негизги максат бул жаратылышты коргоо. Жаратылышты коргоо боюнча биз иштерди жүргүзүп келатабыз. Ал мына соц тармактардан билесиздер. Мен эми кыска айтайын деген максатым ушул Алай районунда токойлор, токой тилкелерин кеңейтүү боюнча дагы маселе көтөрүп атабыз. Андан сырткары ушул райондо биз бир көчөткананы өзү уюштуралы атабыз да. Ар бир айылда керек болсо азыр ушул өз жерибизде көчөткана болуш керек экен да. Бул жаңгактыкы биз неге кандай дара кеге турган болсок ошол көчөткана болбосо башка жактан алып келип эгип чоңойт көйүч оор экен да. Эгерде биз ушул Алайдын шартында көчөткана кылып алсак ушул жерден эле кайра жакын жерге көчүрүп ушунда кеңейтип алсак аябай жакшы экен да. Ушул проблема. Андан сырткары биз мына Айсен аке менен макулдаштык. 13 март күнү ушул эки айылда чоң семинар өткөрүп атабыз. Бул Корул анан Мурдаш айылында. Ушул жерлерде биз эки күн, ушу бир күндө эки айылда ушу элге көрсөтөлү деп атабыз да. Токойлорду кантип кеңейтебиз, анан питомникти уюштуралы деп атабыз. Ошол күнү биз данектерди көмөбүз. Ушул күнү мына мектептердин территориясын жакшы мында жашылдандыралы деп атабыз. Анан ушул эң негизги биз токойлорду, тоо токойлорду. Бул тоо токойлор эмне? Биздин азыр тоо токойлорун аябай жок кылып салдык да. Биз мына тоо токойлору браконьерлер жок кылды, элибиз жок кылды. Бул токойлор бул эми экосистеманын эң негизги ушул токойлор да бизге ушул кислород берген, бизге көрк берген. Ошондуктан биз ушу токойлорду кеңейтиш боюнча, токойлорду жашылдандыруу, көбөйтүү боюнча чоң программанын үстүндө иштеп атабыз. Анан азыр мен ушул айта турган нерсем ушул 13 мартта биз көрсөтөбүз. Чоң нерселерди көрсөтөбүз, Кудай каласа биз ошого даярданып атабыз. Ошого келип берсеңиздер. Андан сырткары биз ушул Алай жергесинде, тоо жеринде негизги бир 5-6 дарактын түрүн тандайлап атабыз. Бул ошо токойлорго жана арча, кайын, карагай, анан мөмөлү дарактар. Булар өрүк, кайноолу, бадам, жаңгак, 4-5 мөмөлү даракты биз көбөйтүшүбүз керек. Ушу тоолорго эгишибиз керек да, отургузушубуз керек. Анан эми биздин дагы бир чоң программабыз ушул быйыл күздөн баштап ушул октябрь, ноябрда биз данеге көмөлү деп атабыз тоолоргочу. Мына бадалдардын арасына тоолорго эми жаңгакты данегин көмсөк ал өспөйт да, аны өстүрүп алып туруп анан кийин эгишибиз керек. Биз ушул бадамдын, кайноолунун, өрүктүн данектерин ушул бүт тоолорго караган араларына эгип салышыбыз керек да. Ал өзү табигый түрдө өсүп кетет да. Биз ушул жерде баягы жоготуу 50% жоготуу болсо дагы 50% өсүп алса ошол бизге чоң утуш болот да. Ушул ушундай бир жаңы нерселерди биз элге сунуш кылып атабыз да. Анан азыркы ушул биздин демилгелер мына токойлорду кеңейтүү, токой тилкелердин кеңейтүү боюнча биздин демилгелерди башка райондордагы, башка айылдарда колдоп атат. Биз ушул программаларды турмушка ашырабыз. Мына 13 мартта болуп турган биздин типа семинар, семинар бул тоо жеринде сууга сууну пайдаланбай туруп кайраакы көчөттөрдү өстүрүү боюнча болот. Ошол тажрыйбаны үйрөтөбүз силерге. Жана кайталап айтып кетейин, анда өрүктүн, мисте, бадам, жаңгак, кайноолу. Мына ушул көчөттөрдү
ekme ekmalarını köşetip beriz sizlerge. Ayakında su taşıp, su varının çıkanda gereği yok. Bunda tajriba var. Şu tajribanı üretsek sizler şurada bizim toğlu aymaktarga polonlu toğunu biz özleştirmeseyin Kırgız elde aşağıda çıkarıp ekonomik götürülmeyiz de harbi götürülmeyiz. Sebep toğun bar boş kaldı da bugün. Toğun bar boş kaldı. Şu toğulordu biz sözsüz öndürüşe girişsiz girişsiz gerek. Canavar 5 özümdüktü söz eksik. Bizim yeriyiz şu yerge şu özümdüğe ön kaydıldı da yavay. Özet. Anan hazır bir nefes ait koyun sıra şu nömeden paylanıp biz özümüz şu bayağı göz yüzümü görmeseyen gövşen evriye kalkmızda şunu göz yüzümü görsötüp östürelde taz ancamca yerde bize östürüp buna 2 yıldan beri buna kapçı kayda oyak bayakta yemin oşalı hıkmanı paylanıp östürüp bugün de var bugün günde oşalı kadın bize östürüp kolay verirse daha 2 yıldan düşün beledi oşalı için sözsüz gelip kaçınızlar bu özünüzdür için daha anamla komşu kolundur kısa aitinizdir özünüzdür için de paylanıp bu komşu olunlar gelse, alar oşol bayağı oşol ıhmanı koldan tır geçsek, biz kançalık tez oşol bahçacılığa ötüp geçsek, bizim ekonomikası, rayonun ekonomikası, jalt bile Kırgızstan ekonomikası tez götürülüldü. Biz şu jaktı kolga alıp, bir elge bir jardam retinde, bayağı bilgenin söz ayçı kereyken de, sonrasında aytıp koy, sen jakşı birini sen bilsen, oşol söz, kiyin kim onları aytıp, geçsen, olar ошон турушка чыгып кетсе бул жакшы нерсе да ошол сыяктуу биз да ошол айтайлы отурабыз эми мен жана Алла ташыбыз деп айтпадыбы шагылдуу таштуу жерлерде бул ыкма дагы колдонулат онун ичиндечи аябай жакшы ыкма бул дагы биз көбүнчө жерден кача беребиз баягы бул жер шагыл экен бул жер таш экен бул жер эч нерсе болбойт депчи эми мен ошол жерде азыркы өсүмдүктөр дагы мен айтып аткан 5 өсүмдүктөр жакшы болот аябай өзүбүздүн курук шартты өзүбүздүн шор жерлерди ушундай пайдаланышыбыз керек бизде толтура шарттар бар анан жана Индира токтолуп айтып кетти, ошого дагы бир токтолуп айтып коеюн. Мына сөлжан 2ге бөлүнүп, 2 сөлжан бар да азыр бизге неме чыгарып бере турган, биогумус чыгарып бере. Бирөөсү старатель деп коёт, бирөөсү. Аны деген Калифорнийский сөлжан менен Чуйдун сөлжанын аргындаштырып, Васильев деген бир киши чыгарган да. Владимирский деген бир киши чыгарган. Мына ошол старатель. Анан бизде кеңири ошол Ошто, Бишкекте бардык жерде азыр кеңири жайылып кеткен сорту бул Калифорниец. Калифорнийский сөлжан бир күндө 1 кг сөлжан, 1 кг кыкты обрабатып өтүп туруп, бизге 600 г биогумус чыгарып берет. 2 сөлжанды бир ящикке салып бага турган болсоң, эң аз көбөйгөндө 150 г көбөйөт 1 жылда. Şunçalık tez köyüyor. Gevirki yerlerde bir yarım bin geçeyin köyüydük. İki söyleyeceğim. Biz bu gemafrodit bulut. Bunun erkeği de urgatısı dağı eme taşlayın. Tukum taşlayın. Şunçalık tez köyüyor. Anan dağı bir cakşı yeri bu bizden kalgan, malımızdan kalgan bardık organiçiski kaldıklardın bardıkın periyabotka kılıp bizge neftten dağı kımbat bulgun. Mısal için bir kile nefti tırta turgan bu son 25 sonu içkim albayt. Ağa karaganda bu çorni zolata нефттен кымбат жүрөт бул. Нефттин бир баррели мисалы үчүн 200 доллар боло турган болсо, мисалы үчүн, бунун бир тоннасы бул 300 доллар. Шунчалык кымбат неме да бул? Биздин шартта азыр мал көп бизде. Бир тонна кыкты переработка кылып 600 грамм, 600 килограмм биогумус чыгарып берсе, биогумустун баасы 25 сом болуп атат ылдыйда. Азыр деген мына Оштун ичиндеги мындай участоктор, пожусатты участоктордун баардыгы мына уже отургуза берип, дарага отургузуп, анысын помидорун кылып этип, шунчалык арыктап кеткен. Мына өзүбүздүн эле мына Ош аймагындагы адамдарга сата турган болсок, тынбай биогумус кетип турат. Бир тонна биогумус даярдаш үчүн силерге болгон эле мына эгерде 100 кг сөлжаныңар боло турган болсо, силерге 15 күн, 20 күн эле убакыт кетет. Буга кык керек, суу керек. Анан навес керек. Навес боло турган болсо, биогумустун сапаты аябай жакшы болот экен. Прямое попадание солнечных лучей и осадка болбош керек экен. Окисление болот экен дагы биогумустун составы бузулуп калат экен. Эгерде навестин түбүндө болсо өтө сонун болот экен. Туугандар, мен силерге немени айтайын? 1 кг кыктын баасы мисалы үчүн 1 сом боло турган болсо, сөлжан жегенден кийин анын баасы автоматически эмне болот экен? 600 грамды 25-тен көрсөң 15 сом акча болот. 1000 сом минус 1000 сом неменин 1 сом минус кылып койсоңуздар 14 сом болот экен.
14 сом болот экен. 1 килограмм немени ошко жеткизип алыш үчүн дагы 1 сом кетет. 13 сомго айланып атат силерге. 13 сом. 1 сомдук нерсеңер 13 сом болуп атат. Бул деген ондой эме жок 1300% пайда берип атат силерге. Ошон үчүн туугандар 40-ты такыр ыргытпаңыздар. 40-ты деген сонун кылып туруп бир жерге үйүп азыр. Азыртан даярданыңыздар. Бир эле жолу аласыңар сөл жанды. 5000 сомго же 10000 сомго бир эле жолу алып туруп салып коесуңар өмүр бою силерге кызмат кылат. Тынбай иштейт. Силер тойдо жүрө бересиңер. Силер Москвага да кетип кала бересиңер. Ал иштей берет. Силерге кызмат кыла берет. Тынбай выработка. 100 килограмм сөл жаның болсо сен иштей каждый день. Каждый день 60 килограмм сенде биогумус бар. 60 килограмм биогумусун бул 1500 сом. А сен мектепте мугалим болуп же болсоң башка бир ушул эле жерде аким болуп туруп сен күнүнө 1500 сом акча таба албайсың. Камалып кетесиң. Ондой акча табам десең. А бул болсо законный, адал жолу. Таза акча таба бересиң. Ошон үчүн биогумусту өстүрүңүздөр. Азыр Өзбекстан сурап атат. Туробу индири. Канча болсо алып кетебиз деп атат. Мына ушуга аракет кылыңыздар туугандар. Хотя бы ошол өзүбүздүн агороддогу кыктарды пайдаланайлы туура. Яңан кийин өзүңөр дагы ошодон эмне органика кылып өндүрүп туруп ошону жетиргиле. Алайдан палвандар чыксын. Алайдан менмин деп дүйнөнү башкарган хандар чыксын. Ошон үчүн биз балдарды таза багышыбыз керек. Эч бир баягындай ГМО жедирбей туруп шундай күчтүү кылып багышыбыз керек. А биз ГМО жеп атып пачки болуп калдык да. Печен. Же күрөш албайбыз. Же чуркап тоого чыга албайбыз. Же болбосо өзүбүздүн коюп столду муштап мандай кылып туруп мындай эл башкара албайбыз. Шунун бардыгы эмне? Жеп жеп ичкенден болуп атат. Биздин ички организмибизди өзгөртүп жүрүп атат да бага кирген нерселер. Ошон үчүн органикага бардыгыңыздарды чакырам туугандарым. Өзүбүздүн сармайды жейли, куртту эздирип ичейли, тоокту бактырайлы, индүктүн этин жейли, тооктун таза этин жейли. Азыр акарачканы барсаң шаарда мындай кылып акарачка шашлык берет. Жейсин, жегенден кийин 3 күн 4 күн түшүң айнып жүрөт. Ар мезгилде. Шунун бардыгы ошодон да туугандар. Ошого тазалыкка, органикага чакырам силерди туугандар. Мен багбанчылыкты да органика кылгыла. Өзүбүз үчүн кылайлы. Анан биз жей берсек анан алар сурайт бизден, эмне жеп атасыз, эмне кыргыз деп. Ha, bir nese cevap attım da bir sat de. Al beni satamaz. Ne o şanday olsun. Anam ben ne kadar bunday da siz aytmak için ben de o çirsik marcağında çoğayıp kalgan bir dikansılık kılıp atavuz meremde kılıp kartoşka, sabız egeyip anan yaşlık kılıp biz alcayarı taşlap koyup anan geldik, vakit öttü anan yaşlık kılıp biz şarga gittik. Şarga 30 yıl yurdu. 30 yıl yurdu. Ne yıl yurgan özür beyiz. Anam mına келгениме бир 5-6 жыл болуп калды. Мен өзүмдүн тулган жерме келдим дагы эмне иш кылам деп туруп силер айтмасы. Эч жерде жер жок, иш жок. Анан мен бардым дагы Алай районунун элгерки эски таштан мусурканасы бар. Жанында туберкулез не бар. Адамдар башкызуу же мына өтүп калышкан. Турбайс эсенеке экологтор билсе керек. А ошо жерде алдым дагы мен алганда элдер мындай күлүшкөн. Э мына бир ана 600 мини алып келип жүрөт. 3 айдан кийин маңкасы алып каерде келсе ошого кетет дегенине. А жок, мен оказывается алардын маңкасын агыздым. Менет кылдым. Бүт бардын тазаладым, мусор тазаладым. Бакты эктим, бедени эктим, дырнажды кылдым, кылчыларды кылдым. Бардын кылып койдум. Анан мен ошол сурам ошол мусорга ошо жерде кылган жериме кандай бул жерге эксең болобу сиздерден сураган суроо кандай болот эмне кылсак болот бирок мен ошол жерде азыр эми сүрөттөрдү таштап койдум мен баягында баарындагы сүйөркул жолугуп калды замы экология жөн эле айлык алып атасыңар дедим бир мээнет кылбайсыңарбы жөн эле айлык алып жүрөсүңөр дедим ана мен жактан турганда суу ойлоп бүт мусор төгүлгөн иттин өлүгү башканын өлүгү сууга түшөт ошодон ары элдер ичип атат ошону ошо жерди элдер жалып кылып жүргөн да жабалбайт мына акимчилик айыл өкмөт эч ким жабалбай ошо жерди таза кылып гүлдөтүп койдум уже алыгылардын ичи өтө баштады ичи ооруп ей бул эмнеге бул жерге бул келип алды кайсы уру деп бул ата акылы жоктуктар да мен уруну сурап калды мен айттым ана мен уруну эмне кыласың мен эң чоң кыргыз деген уру болом дедим болду таман ошодон калган токе сабай баргы баардыгыңар таркагасыңар
Uruf Suraşbaylık tuğandar. Bölüngönlü böyle. Men satozilerge kanday alıp koydum şu yerde. Digimde emeler boldu. Narko. Gördünüz mü suratlardı? Musurlardı gördünüz mü? Özüm menet kılgan yerler şular. Anan mına bir 6 yıl oldu. Kudağa şükür. Bu yıl mömelerdi berdi. Silivalardı ektim. Bir 700 tüp siliva ektim bile. Anan kayra alıp taşardım. Çınlaşa. Alıp koy. Azra gıla gıla. Yani nasıl demeteyim de. Almalardın canağı sarı etken siz alma canağı. Zalotta golden dediniz mi? Golden, green. Green, oşalarda. Golden bir 4-5 türü, kak, örüp, uşumayı da sürdürüyoruz dedim. Anam bir yerde adamlarım da eken, düşmanlar maldan hem caman eken. Gelip, uşul cürge onu da culup, bunda ne kışat diyen adamlar ya. Ha biz oğa çıdayız aslında. Anam şu cürge tazılağın cürge bana şu olayı öğrendim. Mesela meçitke ben imam kayttım bile. Şimdi ayrılığında buna ait otasına bir sıram koysana. Bunday, Musur'du taşlamaya kıl adam taşlanan yerde de. Boş yerde taşlayıp, ben gün nüve tazılayım, gün nüve tazılak koyayım. Ekologiyonca, anan bayağı kıl, kılatırlar işleri görüyorum ben. Anan kılı batağız, kutağa şükür. Nuşa cizge kanday da isterim. Buna Musur'a uçul, yegilgen emirler kanday olot, ne olot. Hiç kanday, ziyanı yok. Kaçı hektar uçul deriniz? Benim şu yerde 2 hektar yerde alacağım. Bana ben daha bir emirde, buna bu toktom iken. Bu yukarıcaktan çıkan toktom da. Bu benim kime, cahkim de kime. Bu şuna gimlerden aklınızdır. Bir karaktır, oktur. Haydar okuçu. Bu şu yerde bir sıra oku, ben o cöper koyduğunuzdur. Bu bunda iken. Bu bunda bol boy, bu bunda iken de. Andan son, alacaklar çok barbaymın deseniz, oşalar tekşergen analizlerdi tekşetmesten durup buna biyogumustu, biyokompostu oşal cerge verip durup ekseniz kolay. Siz etken biyogumustu, ben oşalar buna Abdullah taksırdı nemesini görüp geletem. Münacaktan kamaz gerek, boktorcuktu. O cerge tüktürt koyam, biyogumuz salvayla, ek aydağımda açıp varsam söyleyenler şuraya. İçinde şey, kanday söyleyeceğim bilmiyorum. Yok, oşal boyda. Dajdi boyda oğlum, dojdi boy. Ошондойлу аябай көп бир жерден болсо аябай көп экен. Калифорнийский алып келип баксаңыз ошондо баягы чыгарган выработка жеп чыгарганы ошондо фосфор, калий, кальций, азот, магний, фтор эң башкысы гумин болот. Анан мен буну кылбадым да. Буну атай жасалган сөйлөндү. Мен буну кылбадым туруп, калган тазалап туруп, ошо жерге тупурак, строй материалдыкты кырып, аралаштырып, бүт аралаштырып анан айтат. Эмне кылдык? Ошо жерде бейделер өстү. Алмалар өстү, боелтындай сүйгүр кылдым, эсүн баяп мөмөр сайган экен де, мен эт канча жылдым. Молодец. Мен дагы кала турган жерлер бар. Бирок эч кимдин эч кандай эме реакция жок. Эй, молодец, биздин мына жерде мына Salıp çatkan, adam ötme kancaydın da karak koyu yaptı da hiç kimden emesi yok da reaksiyon yok. Menette bağlı yok da bizde, hoşan için. Bizde bağlanmayın. Mi bağlanmayın. Ana ben şu girgen yeri kaytan ben. Ne? Yok degen de, rahmat. Krasapçı gezdin. Dip koysun oraya mı? Suyunup kalayın. Başka hemen gereği yok. Atınız kim? Ben atım Canöy. Canöy, biz polikarlik köçetlerde sunuşta otağızda polikarlikten abreskası öte olmaydı. Bu sefer Rosluylardı kın, gövün Canöy ujol, na, svet kün kirgeni, şart tüzüş gerek, şamal girgeni, şart tüzüş gerek de, ujol iki emesin karas gerek. Yanan gen içine özgün perikrosni nemelerin, yok kılış gerek, anan liderdi kısaltış gerek. Eko bir de jarışı ösüp ketip atkan hiç kaçan mömö bermeydi. Oşonun birөөнү алып туруш керек да. Ошону карайсыз, мына аны калтырасыз, чоңураак, кичинесин алып таштайсыз. Мына чоң дарактарды. А поликарликтики биздики өтө оңой. Бул биздики мына ряд-ряд болгон үчүн көбүнчө эле пальмет да, стенка болуп эми. Мында карап туруп эле кыркып кете бересиң деп. Бияка чыкпаса болду да. Бияка кеткени бул өрөт. Ошо самый главный ошо трактор жүргөн жагына гана Çıkarmaysın palmetta da koyduğuna, stenka kılıp kesip kete öresin. İyi uçul kıskartı koyduğun, 4 metreden aşırmaysın. Boldu. Bu da uçunday kıskartı. Sizlerdeki olsa arganday. Arginan çarşav olup, veritine olup sizlerdeki. Cev olsa mukul olun bir şaka beret. Misal için üyünüz nerede olup katır, üyden misal için çakılışıp, kün köp diye durgan cağına misal için o şehirde alt teşte. Daha bu cağın beret. İşte bu alma bir devresinde. Arganday kılı öğretti, ne meni. Ha kıyıştırı boyunca,
Na çoğun daraklarda her neyse kılıp kıyıştırıp emetseğinizler bulur da bizden polikarlık köçetlerde bu kalanlar vidini ştamp basılat. Abi zaten bunun özünün kayıtısı olup o şunun beni gestiriyonun ulanat. Anan o şunun da polikarlık bu. Kıyıştırırsa bizki sal başka çarar. Ama Malina cönünde aydık et etiyorsa Malina'nın cakşı köçetleri 100 son, 1 evra. 100 son. O şok, biz aytkan polka, palana, birok çaylaydı. Misal için bir, bir min köçet alatırgan bolsanız, gelir kizile o şanınızda bine, nemege bir gektirge cay alsanız bolattı. Eki neme çıkıp eret, o şanın lapatkan tenginden altır, narafa çıldırıp, cev olsam nemeden çıkan kakılıp, o şadan dağı. Kalemçe de olup var? Kalemçe kılıp, o şanda da göğeteriz. O şan, Malina'nınki cengilde okat. Malina'nın misal için bir ile yolu alsan, alasız dağı, nankin kuvveti kete öresiz. 13 yıl, 13 yıl, 12 yıl, 12 yıl karagat malinalar kızmat kılı öret. Biyogamız boyunca ne de? Aytu tasu hazır, naves boluş gerek. Şu naves yok bası talada. Cani ve kayıtken de yazdık. Döktürüp durup, böyle kalıcı. Tabi çöp menen böyle, salafan menen böyle cevap. Bu işletse bula o kışın cayın bizde. Bayanlar üstü açık bula oturgan bolsa bu cönle kampos bol bolat ken. Sapatı jok bir yokumuz bol bolat da. Sapatı jok. O eksiliğine bolat bayağı üstünde düşük önlemeler. Anan üstüne çöp cevap koyuz bu, klonka cevap koyuz bu, sıramla gün tiyo atmayı bu. Primo papatayın sonuçta lüçey bol olan. O zaman için naves sözsüz türde, keçi ne olsa dağı naves gereken. O zaman buna uzun asıl bir 10 metr, şirin asıl bir 5 metr kılıp casak alsanızlar sizlerge öte köp geçet et de bu neves, buzul kıçay. Köp tele materyal ketmek, eğer de mümkünçülük olsa, o şunu casakınızlar. Anan hazırınca Sölcan'dan sanın göğütüş için bakarsınlar bu da öyle. Sölcan'dan popülasyasını göğütüyorsunlar da Sölcan ayyavay köp bulan. Anan ki neves kurup durursa onun aslında girgizip de tolka biyogumuz kıyışlayısınlar da tındırmayın. Bir tonla 40'a 10 kilogram uruktuk sölcen taşları. Oldu. O zaman 10 kilogram benim 500 somdan 1 kilası. 5000 som. Bir karabaşı 5000 somluk olası var. Ömür boyu sizlerge kızmatıklar. Cetet var. Sonra benim göğeytip tuğanın öresin, ininge öresin, gete öresin. Şu alayga bir 20 tane adam hap geçse oldu. Taraf gete tuğanın o kadar. Bir görele cetat cellerimiz. Cahit kagret kartı oyunca. Anan giyin bireyler sırat gelip, benim şu Allah'ın rızası için cevap olsa şu ayetin kızıkla kırk döndürüyor içinde. Ben albayım dedi, nimetlerle östürüp kırk döndürüp koysam, anan giyin cak şu olu tüle karara ekseyim, ceza ekseyim de kendisi olu. Anan ne o zaman da bu cahitin kartasında durat, bu cahitlik ki biz Celal Bey'iz, cevap olsa bu anı ay çarpasında nimetler, şeridin akısı de öyle. Bir yüz cesayla geçke bir yüz görebilirsinler. Tıkır kulağında. Uşunun mizamını kanda yemin. Misal için geçe geldi bizden kök döndürüp çiğ çıktı da karayı koyayım. Meyreti atıma ağırsın. Yok ki bayım. Şu yelge kök olsun diye. Şunu ayakalarda mükürsüz bulmayı da cevap verin diye. Mizamı uşunlar mizamdan bu koyu atatta. Eğer bir görelme sotlaşıp geçse ben görelme sotu. Ben meyniyetin nemesini onu hiç kesik almaydım. Git albaytan da, öz ekolog ayal, patriot ayal geldi dağı, kayralıya girip aldı bayağı. Geçtim, kurtav aldı da mı da etken de. Biz neyin için problemi şu, çinovnikler için. Yaşınakay kadr, bro, kızım atla gelseyle yok da. Aynen. Hazırında yoruyordu, az ayı çara ministerine deyip, tokoydu, tapşırdı. Hem ayı çara ministerine karaydı. 3-4 ayda iştep çık ona cihintik verip de hoşunda bilinip de kanda iş yaparak bu ministerin alını öttü, tokoyu çalıp büt veterinere döttü, tokoyu çalıp da su döttü hem kanda iştah bir et avuca ministerin alını öttü. Ulan şakay bizde mizamlar sana mesul falan da bayağı kayıp biz buna cahit tarzıdağı yolga salışız görüp cahit tarzı buna hazır mal dediğin çok kıldık cahit kandaysa onun gülleri var bile var çok oldu. Buna o cırtkız canavarlar, kuşlar, ayavaysa onun kanatlılar çok kıldı. Buna alaçımcık, karga, sakızgan, çöğürdü, karışkırdı. Şu nesiler bizim yaratılıştı, baya karusun yerdeyle çok kıldı da. Bırakın yer, şu cırtkız, kuş, canavarlar, iyi. Şu nesiler yaratılıştı, ayavay, talkalap saldı da. Beni hazır mezgilde, Murdaş'ta, biz canga kız var, ayağız canga, az bir yarım tüp var.
жаңгак. Мен азыр мына эсенекеде айттым. Эртең кече мына Нурсултан айтты, бир жерге келдим. Берейинби канчалык болсо. Келем да кошо экенбиз. Ошо күлчөнүн тосулган жерине келдим. Бүдөн берейин. Мен үйдөгү инелериме да айттым. 5 жыл жаңгак жебесиңер деп. Канча жаңгак чыкса, питомник кылабыз. Элге беребиз, сатканы сатып, бергенин беребиз. Азыр 1.5 түп бар. Береби сорту жакшы. Мен үйүнүмө айттым, сатпайсың. Акчасы мен төлөйм дагы. Элге берели. Элебиз дагы. Оштон алалы, каяктан болсо табалы. Өстүрөлү. Мен даже айтып атам, мына карагандардын арасына бектөө келе, бектөө эле чыгып алса агай, болду ушул жерде калып кетет өмүр бою. Мына күчөнүн беттерине, наркы бетине эгели ар жерге. Ушуларды кылалы. Мүмкүн болушунча бириз кылды. Болбогон элеме айыл өкмөттүн ар бир карамагында болсо, азырча айткан деп өзүнчө. Же айыл өкмөткө чыгып кете албайсың өзүнчө шалып. Же бере албайт. Жөн эле ортолукта элде чогулса мисалы үчүн биз менен Корундукун да Корундукун айтайын. 300 миң сом алат болгону. Онун 100 миңдей өзүнө кайра айылга кетет. 200 деме мене ишти кыла албайт. Эгер жалпы эле өкмөттүн карамагына түз киргизип койгондо, муниципалдык кызмат түз киргизип койгондо, анда иштер бардыгы болмок. Азыр баягы аялы эшитип келгеним, ойлонуп бөлүп коюп, жашасаң жашай, жашабасаң жок, мен сени үйөрүм дегендей эле болот. Мына да, биздин мыйзамда ошол баягы сиз алып аткан жерди жай жер. Жок, мен эмес. Же башка да бир болсо дагы, өмүшкө тиген жер болсо дагы, куруш курганга уруксат эмес. Бул туура. Куруш курбаш керек. Андан кийин көктөндүүгө сөз уруксат беришибиз керек. Себеби дегенде бүгүнкү күндө мына биздин жайыттарыбыз, өлкө деген жерлердин баары деградация деп коет, эрозияга учурап атат да. Мынча айтканда мындай силерге жалпак тил менен түшүндүрүп коеюн. Мына 60-жылдары биздин Кыргызстан боюнча кооптуу аймак, жерге калып турган кооптуу аймак бир 600 тегерегинде болсо, бүгүнкү мына 60 жыл өткөндөн кийин азыр 2020 болуп атпайбы 20 7 миң кооптуу аймак пайда болду Кыргызстандын өзүндө. Бул деген сөз биз жана сиз айтып аткандай эле ошо эми менен ошо жерлерди көктөндүрбөгөн үчүн токойду өстүрбөгөнүбүз үчүн ушу жерлердин баары бүгүн коркунучтан алып турат да. Ошон үчүн жана жакшы айтылды мына коллегалар дагычы, биз жогору жакка сөз билдирүү беришибиз керек. Ошо жерлерди алам дегендер, көз жеткендер болсо сөз көктөндүүгө беришибиз керек, даже жардам беришибиз керек. Вот ошондо гана биз баягы жерлерибизди сактап калабыз, тоолорду сактап калабыз. Антип десек болбойт биз. Алам дегендерге берелбей кетпейбиз. Жок, бериш керек. Булар Абдулла Ташиевич, Айдар экенин баарыңыздар менен Facebook'ta, интернетте мына көрүп турабыз менеңиздерди. Негизи биздин кыргыздарда жакшы сөз бар. Жакшыдан жашыл бак калат деп. Жамандан жүрөк так калат дейт. Ошондой эле атадан мал калгычан тал калсын деген бир элибиздеги эртен жакшы эмелер бар да. Анан баягы мен имам болгон үчүн бир хадистерди айтып коеюн. Ал эртең кыямат болушу анык болсо дагы дарак тиккилегин деп пайгамбарыбыздын бир хадистери бар. Андан кийин жанагы пайгамбарыбыз өзүнүн аскерлерин жортуулга жөнөткөндө бир осуят айтат эле дайыма. Мөмөлүү дарактарды кыйбагыла деп. Түшүндүңүздөрбү? Мөмөлүү дарактарды кыйбагылагы деп. Мына сиздер көтөрүп аткан маселелер негизи бул 30 жыл, 50 жылдан кийин бир мөмөсүн бере турган иштер да. Ошон үчүн бир дуа кылайлык. Амин. Алла Таала ушул сапарыңыздарды байсалдуу кылсын. Алла Таала ушул кылып аткан иштериңиздерге береке берсин. Ушул кайерде жүрсөңүздөр да Алла Таала өзүнүн көлөкөсүндө асырасын. Мамлекетибизди, элибизди, журтубузду Алла Таала ар кандай бөөдө кырсыктардан, асмандан, жерден келчү балелерден сактасын. Ахиру даваана алхамдулиллахи роббил аалимин.